Кымбаттуу Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү, биз ушул борбордук базар дарбаза жактан киргенде сол жакта навестеги эң акырында мондай малолитражкалар жайгашкан. Бул жерде Chevrolet Spark, Hyundai Getz, Honda Jazz, Mitsubishi Space Star, ушуга окшогон малолитражкалар бар. Ошолорду тартканы азыр аракет жасаймын. Азыр мына жанында биринчилерден болуп мына Chevrolet Spark, Кореядан келген, мындай низкопрофильный литый дисктерде, 2011, объему 1, ээсинин телефон номерлери. Арка жагынан көрүш, парктроник датчиктери бар экен. Так, ички салонуна бир көңүл бурсак, төрт айна эртең электростеклоподъемник экен, а немелери тканевый материалда экен, сиденьясы. Так, айтылыш баасы 300 000 деп атасыз, а пробегичи? 74. 74 000 километр. Chevrolet Spark, Корея. Бунун комплектациясы кичине жогорураак окшойт. Азыр толугураак токтолуп кетем. Так, арка жагынан бир тартып берип коеюн. Төрт айна эткен электростеклоподъемникте, отургучтар мынандай кызыл кара комбинированный кожада, подогрев сидений бар алдыңкы водитель менен немеге, жүргүнчүгө. Коробка автомат. Баасы 320 000 сом деп атат айтылыш баасы. Мындай машина келиптир, Chery Timo. Бул Кытайдан чыгат бул автомобилдер. Жылы 2010, 2009 экен. Chery S12, объему 1.3, коробка механика. Баасын дагы жазып койгон, 230 000 сом. Телефон номерлери 558 77 47 97. Ички салонуна көңүл бурсак, алдыңкы төрт айна тең электростеклоподъемникте, блокировкалар менен, приборный панели мондай, пробеги 55 473 километр. Airbag алдыңкы жүргүнчүгө дагы бар экен. Бул арка жагынан көрүнүшү. Chevrolet Spark, Кореядан дейт ээси. 2012, объему 1, коробка механика. Баасы 280 000 сом деп жазып койгон багасын. Ага. Так, могу Kia Morning, Кореядан да. Мындай жакшынакай малолитражка. Биринчи сырткы көрүнүшүн тартып коеюн. Аркасында 3 парктроник датчиктери бар экен. Нелери бар дагы кошумча? Автозаводу бар экен. Могу комплектациялары жакшы эле экен. Төрт айна тең мына блокировкалары менен, корректировкалары менен, электронный. 48 000. Ички салону, пробеги 48 000 километр. Кожасы бүтүн, жакшы, могу жерде эзилген жери жок водитель жагында. Коробка автомат. Подогрев барбы же жокпу? Подогрев жок экен. Багажник жагын дагы бир көрүп коелу. Багажник кичинекей, бирок чуңкур экен. Ошо чуңкурдугунан кичине көбүрөөк батышы мүмкүн салыштырмалуу. Так, баасы 5,5 миң доллар, кеми бар деп атышат. Hyundai Getz, 2004, объему 1.4, телефон номерлери ээсинин. Коробка механика. Баасы 260 миң сом, айтылыш баасы. Honda Jazz. 2008, объему 1.4, коробка механика. Так, ички салонуна көңүл бурсак, алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте, климат контроль электронный, мультируль бар. Баасы 6000 доллар деп атат, айтылыш баасы. Kia Picanto. 2007, объему 1.1, телефон номерлери ээсинин. Россиядан келген экен. Так, ички салон бир тартып берип коелу. Мында коробка механика, алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте. Баасы 250 дедиңизби? 250 миң сом. Пробегичи? Пробег 110. 160 миң, а? 117 миң экен. А, 117 миң. Kia Morning. Кореядан свежий келген. Максималдуу комплектацияда. Өзүнүн мындай литый дисктеринде баллондору, люк бар. Аркада төрт парктроник датчиктери бар. Камера дагы барбы? Камера заднего вида дагы бар экен. О жеринде жайгашкан экен камера заднего вида. Сырткы абалы жакшы. Так. Бесключевой доступ бар экен. О жеринде комплектациясына карасак, максималдуу эле. Бул жерде төрт айнектин блокировкалары менен электро приборный панели, старт engine кнопка бар. Өзүнүн штатный монитору мультимедиасы менен. Климат контроль дагы электронный. Подогрев сидений дагы бар. Максималдуу эле комплектацияда дедик, жакшы. USB AUX выходдору бар экен могу жерде iPodко. Могу отуруштарына көңүл бурсак, кара кожа кайыштан. Могу көрүп атасыздар, эзилген эмес, бүтүн, жыртык жери жок. Айрыкча ушу айдоочу жакта ушу көбүнчөсү ушул жер жабыркайт. Пробеги канча болуп калды? Пробеги 79 миң, а? 79 миң. Баасычы? 69. Баасы канча болот? 6,5 миң доллар. Дагы бир кагазын көрсөтүп коеюн. Автомат 2014, телефон номерлери. Chevrolet Spark 2. Айнектер ачык эле турат, ээси көрүнбөй атат. Ошентсе дагы сиздерге тартып бере берейин деп чечтим. Себеби жылы жаңы, почти масла деп койсо деле болот. 2018. Ички салонун бир тартып берейин. Мондай ички салону тканевый экен. Төрт айнеги тең электростеклоподъемникте. Сигнализациясы иштеп кетти. Эси келеби экен десем, келбей атат дагы эле. 2018, объему 1, коробка механика. Кызыккандар өзүңүздөр телефон чалып, ээси менен байланышып, толугураак маалымат алып алсаңыздар болот. Кайтарга жакын ээси келип калды. Баасын сурап аттык. 6,5 миң доллар дейт. Пробегичи? Пробеги 19 миң километр. Hyundai Getz. 2004, объему 1.4, коробка механика. Телефон номерлери ээсинин. Баасы, айтылыш баасы 210 миң сом деп атат.